Жомогу карышкыр менен түлкү. Карышкыр менен түлкү жортуп жүрүп, жарташтын үстүнө чыгышат. Карышкыр түндө бир койду жеп, курсагы ток болчу, а түлкү ач эле, эмне кылаарын билбей, улам улам ичин тартат. Эй, түкө, эмнеге ичиңди тартасың? Ушул жарташка эки жолу келдим. Раматылы каке досумдун эрдигин эстеп, өзүнчө бир курсант балам, кайран неме, ушул жарташтан секирип кетти эле. Эми баласы секире алар бекен? Ай, секире албайт го деп шек санайм. Андай болсо, мени да сынап көр, деп карышкыр секирмек болот. Үч жолу чуркап келип, төртүнчүсүндө токтоп калат. Эй, түкө, эмнеге күлдүң? Ай, нак эле атаңды тартыпсың, ай, ал дагы сага окшоп үч жолу чуркап келип, төртүнчүсүндө секирип кеткен. Андай болсо, азыр, деп карышкыр секирмек болот. Чуркап келип, жардан ылдый секирди эле, бели үзүлүп, жерге кулап түшөт. Эй, түкө, мага эмне болду? Мен каяктамын? Эмне ыйлабайсың? Эй, акмак, эмнеге ыйламак элем? Өткөндө да атаңды мактап жатып, жардан секиртип, чучугун сууруп, тое жеген элем, акылсыз. Ошентип, түлкүнүн мактаганына алданган карышкыр түлкүгө жем болгон экен.